Саламатсыздарбы! «Апамдын тамактары» каналына кош келиңиздер! Бүгүн биздин каналда аябай жумшак, ширин, тез даяр болуучу пирог болмокчу. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Алгач идишке 1 стакан кумшекерди салабыз, 250 миллилитр айранды куюп, 1 чай кашыктай сода кошуу керек. 1 пакет 10 граммдуу разрыхлитель коштум. Бир даана жумуртканы чагып, баарын жакшылап аралаштырып алабыз. 2 аш кашыктай жытсыз суу май коштум. Алдыңдан ээленип алынган унду аз аздан салып, аралаштырып, камыр жасап алабыз. Ушундай суюктуктагы камыр болушу керек. Сливочный масло менен майлап даярдап алынган листке камырды куябыз, тегиз кылып. 180 градуста 30-35 мүнөттө бышырып алдым. Мына, биздин пирогубуз жакшы көтөрүлүп, бышты, даяр болду. Сиздер да даярдап көрүңүздөр, жакса лайк басыңыздар, пикир калтырыңыздар. Ошондой эле каналыбызда жаңы болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочуну басып коюуну унутпаңыздар. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.